Өлкөдө бензин кымбаттайт. Депутаттар акыйкатчы Атыр Абдрахматованы кызматтан алышып, Мадумаров менен Шакиев кайым айтышты. Нарында калын кар жаап, малчылар жардам сурап жатат. Ушул жана башка кабарлар тууралуу кененирээк айтып берем, бизден алыстабаңыз. Аламүдүн районунда 76 жаштагы адамды терс мазмундагы видеосун массалык маалымат каражаттарына жарыялайм деп коркутуп, 40 000 доллар опузалаган блогер кармалды. Маалыматка караганда 33 жаштагы бишкектик блогер жабырлануучудан 37300 доллар алууга жетишкен. Кече калган сумманы алып жаткан жеринен кармалган. Кармалган адам буга чейин патрулдук милиция менен жаңжалдашып, унасын өрттөмдөгөн Улан Бекмуратов аттуу блогер экени маалым болду. Мына блогерлер боюнча бардыгы эмес эми. Мына президентти жамандады. Барып туруп көрүнгөндү жамандады. Баарын жамандап туруп анан бүгүн мына пара менен кармалды. Барып шантаж кылат бир блогер. Мына кармалып азыр жатат. Эми милицияны блогерлер алып барып текшертип атат. Бул эмне деген жакшылык? Бул кандай кылабыз муну? Мына бир блогер чыгып алып аш атып сөгүп атат кыргызды. Бул эмне деген жакшылык бул? Бул кашан кандай кылабыз муну? Бул эмне кылабыз муну? Көрүнгөнү мамлекеттик органдарга кирип алып, эми баарын айта албайм, кээ бири бар. Түз кирет Алмазбек Акынжанович. Көрүнгөн мамлекеттик органдарга келип алып, өзүн правасын качайт этип мен блогермин деп итакмагын чыгарып эми иштетпей атат да. Бирөө жамандап атат, бирөө кармалып атат. Эми муну бир кандайдыр бир чечимге өкмөт менен келишибиз керек да. Массалык маалымат каражат өкүлдөрүн блогерлерден бөлүшүбүз керек. Кандай кылабыз эми? Садыр Жапаров өзгөчө кырдаалдар министрлиги Ысык Көлдүн түбүн тазалоо боюнча видео жарыялагандан кийин көлгө аяр мамиле кылууга чакырып кайрылуу жасады. Таза болуу өзүбүздөн көз каранды. Эмнеге мынча кайдыгербиз? Баарын өзүбүз булгайбыз. Анан бийликтен тазалыкты талап кылабыз. Тазалыкты сактагыла деп суранам. Тазалаган жер таза эмес, тазалыкты сактаган таза. Белгилей кетсек, буга чейин өзгөчө кырдаалдар министрлиги Ысык Көлдүн суусун тазалап 4 тоннага жакын таштанды чыгарышкан. Бүгүн 3-чү майдагы жогорку кеңештин жыйынында депутаттар акыйкатчы Атыр Абдрахматованы кызматтан алуу боюнча Атажурт Кыргызстан фракциясынын сунушун карады. Акыйкатчыны кызматтан алуу үчүн жүйөлүү себеп болушу керек. Өзүңөргө жакпаган адамды эптеп эле мыйзамда аттап кетирип коесуңарбы деген Адахан Мадумаров менен Төрөгаш Шакиев кайым айтыша кетишти. Бир фракция бошотсун деп койсо, бошотсун деп чечим чыгарып берип, биздин фракция конституциянын 44-чү биренесин аткарбай аткандыгы жөнүндө өкмөттүн кызматтан кетүү жөнүндө киргизсек жок болбойт деп чечим чыгарып берип, мына ошол чечим кабыл алган азаматтар чыксынчы трибунага, мен бир эки суроо берейин ошолорго. Эмне негизде ушундай чечим кабыл алды? Кандай негизде бүтүн Кыргызстан фракциясынын чечимин четке какты? Чыксын, жооп берсин да анан жөн эле отуруп алып, ушундай чечим чыгарып койсо добушка коюп эле отура беребизби биз? Статистика комитети болуп. Рахмат. Ушуну эске алышыбыз керек. Рахмат. Урматтуу Атакан Кимсанбаевич, бул жерде отурган депутаттардын баары сабаттуу деп эсептейбиз. Ошон үчүн элдин добушун алып, тандалып, иргелип, ошо сабаттуу экенин, тажрыйбалуу экенин эске алып шайлаган депутаттар отурат бул жерде. Жогорку кеңеш сабаттуулугун көрсөтүп эле келатат. Мен сизге айтып коеюн, Атыр Абдрахматованы биз чакырдык, расмий түрдө чакырылган, келген жок. Биз бардыгын мыйзамдын, регламенттин негизинде алып барата жатабыз. Сиз өзүңүздүн маалыматыңыз болбосо эле чыгып алып, ушундай сындап айта бересизби? Айтышпасаңыз жакшы болот эле. Мен регламентти сизден 10-15 жыл баштараак жаттагамын. Бардык нерсе көпчүлүк менен добуш менен кабыл алынат. Эгер эреже менен барса, эреже менен барып добушка коюлса, эрежени бузуп барып туруп эле келгиле ушуну добушка коюлду десе, азыр деле көпчүлүк добуш аласыңар. Аны түшүнүп турам. Мен айтып атам, эрежени сактагыла, мыйзамды сактагыла, конституциянын талаптарын сактагыла. Биз мыйзам чыгаруу бийлигибиз. Эгерде мыйзамды биз тебелеп көпчүлүкпүз кете беребиз деп барган болсок, анда добушка коюла, жөн эле талкуусу жок, чечими жок. Добушка кое бергиле дагы добуш менен алып кете бергиле. Мен бирок эскертип атам, дагы бир жолу эскертем. Бул заман да өтөт, кийинки заман келет. Одоно түрдө бузулду. Одоно түрдө бузулган чечимдерди кийин кайра конституциялык сотко абирдүүрөөк инсандар келип калганда ошону бергенде биздин өтө чоң абирибиз чыгып калат. Мен ошону эскертип атам.
жакшы эмес прецедент. Өтө туура эмес прецедент кетип баратат. Жаккан кишини ар кандай жол менен, жакпаган кишини момундай кылып көпчүлүк менен чечип коебуз деген бул жогорку кеңештин иши эмес. Төрага Атыр Абдрахматованын жогорку кеңешке чакырылганын айтканы менен акыйкатчынын маалымат кызматы эч кандай чакыруу болбогонун билдирди. Атыр Абдрахматова жогорку кеңешке чакырылды беле? Жок, официальное приглашение не было. Ни письма, ни телефонограмма не было. Аппарат институтунун маалыматы, да, который я получила. Приглашение не было. Ал эми депутат Дастан Жумабеков акыйкатчыны кызматтан алуу тууралуу өзүнчө мыйзам бар экенин айтты. Айтымында эгер акыйкатчыны кайсы бир фракция кызматтан алуу сунушун берсе, демек комиссия түзүлүп иликтөө жүрүшү керек. Акыйкатчыны кетирүүдө өзүнүн процедуралык жолдору бар. Буга чейин мен башкача түшүнүп келгем, азыр мына акыйкатчыны кетирүү маселесинде Ата Журт фракциясынын чечими чыгыптыр, ошонун негизинде кеткени калды деген түшүнүк менде пайда болду да. Эгерде акыйкатчынын өзүнүн профилдик мыйзамы бар, бардыгыбыз билебиз. Урматтуу ага, ошону эң важный да, мен юристтер жооп береби, же сиз жооп бересизби, ошону тактап иретинде бул бизге өтө маанилүү деп ойлоймун. Анткени чечим биз туура эмес кабыл алып койсок, эртең конституциялык сотко берип койсо туура эмес болуп калат. Ошондуктан акыйкатчынын өзүнүн профилдик мыйзамында так көрсөтүлүп калганда, эгерде акыйкатчыны кетирүүдө кандайдыр бир фракциянын чечими чыгып, ага аны кетирүү маселеси көтөрүлсө, анда комиссия түзүлүп калыш керек. Комиссия түзүлүп, иликтелип чыгыш керек да, ошо процедура жүрүш керек. Жыйынтыгында акыйкатчынын мөөнөтүнөн мурда кызматтан алуу сунушу добушка коюлуп, аны 50 депутат колдоого алса, 5 депутат каршы добуш берди. Парламент 19 апрелдеги жыйынында акыйкатчынын жылдык отчетун кабыл алган эмес. Ал эми Ата Журт Кыргызстан парламенттик фракциясы акыйкатчы тарабынан айрым мыйзамдардын ченемдери аткарылбагандыгы жүйө келтирип, Абдрахматованы кызматынан мөөнөтүнөн мурда бошотуу сунушун киргизген. Мунун алдында Атыр Абдрахматова кемправат менен кармалгандарды коргогондон башка эч нерсе жасабай жатканын президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаевтага айтып чыккан. Парламенттин бүгүн 3 майдагы жыйынында депутаттар айтып чыккан маселелер боюнча дагы кеп кыла кетсек. Депутат Акбөкөн Таштанбеков бүгүн өкмөттү ичкенди жакшы көргөн досу менен салыштырды. Өкмөт чогултканын тендер аркылуу чачып жатат деп, сатып алуулар тууралуу айрым жагдайларга сын айтты. Анан бүгүнкү Минфин өкмөтчү баягы мен бир таанышым бар эле. Айлыгын алат, анан бай айлыгын көтөргөн сайын кетип баратып, анан кичине арак ичеткенде, анан арак ичип алгандан кийин ой жана акчасын таратып баштайт да, анан балдары да жакшы көрөт, ичип келатса эле алдынан чуркап чыгат да, анан кийин мага ата мага берчи деп таратып жүрөт да. Бүгүн өкмөт ошол мен жанагы таанышымдай болуп атат окшойт, кайф кармап жүрөсүңөр да, чогултасыңар, анан кийин жанагынтип тендерлерден аябай чачып салып атасыңар акчанычы, аябай чачып салып атат. Мен баягы 3-4 тендерди карадым азырчы. Эң тазасы бир 30%, 40% өзү жебесе да бирөөгө жегизген. Мынакей. Ошол үчүн илгери бир баябир цари дегенди бир Максим Бакиев деген бир ойлоп тапты эле, эсиңердеби? Анан бир орус айткандай ошо жигитти, да говорит, он сволочный, но ведь он умная сволочь дейт да Максим Бакиевти. Ошондуктан государственный закупканы кайра киргизбесек, жок дегенде ушу компьютер баягыл мындай белгилүү эмечи, бир централизованный закупка кылбасак акчабыз жетпейт, миллиардтап урдалып кетет, миллиардтап. Кайра ошол илгерки союздун мезгилиндеги баягы цариге окшогон нерселерди киргизиш керек. Государственный закупка болсун, чет мамлекеттен алып келелик сразу оптом, эмне бияктан посредниктер менен алып атабыз бардыгын. Тендер менен аткарылган иштин сапаты кетип, ортодон акчалар желип кетип жатканын Тазабек Икрамовтага айтып чыкты. 100 000 сомдук иш бир жумушту аткаруу үчүн ушунда тендерге коюп, ошол жерден жумуштун эмеси, качествосу кетип атат да. 100 000 сомго бүтө турган жумуш ал жерден бир тендер аркылуу бир 80 000 түшөт экен дагы, ошол 80 000 же болбосо 70 000 чейин түшөт экен дагы, бул жердеги алган сапаты жарабайт. Кылган жумуш эртең ошо мындайча айтканда акчанын жөн эле асманга сапыруу болуп атат да, качествосу жоголуп атат да жасай турган жумуштун. И ошолор дагы эптеп эле ошол жерден
бирдемелерди жасай коюп, жол болсо суроо көткөн, жол болсо эң бир начар нерселерди алып келип, ошо менен жумуштун сапаты жокко чыгып кетип атат да. Ушуну мен протоколдук тапшырма берет элем. Ошо утуп алган тендерден утуп алган адам деле эптеп акчаны утуш үчүн ушуну нерсеге барат экен дагы. И ал жерден өздөрү ошо товарларды өздөрү да алып келби. Ким алып келсеңер, алып келгиле, мына мага дагы 10% тендерден уткан адам 10% ишо алып калат экен. Бул деген эми туура эмес нерсе да. Ошон үчүн ар бир айыл өкмөткө 1 000 000 сомго чейин. Эч эле ушул миллион дагы көптүк кылып аткан болсо, бир 500 000 000 чейин айыл өкмөттөрдүн өзүн көзөмөлүндө. Ушуну каттуу контрол менен ушу өздөрүнө тендери жок жасап бергенге бир мындай шарт түзүп берсек деген да. Сиз Арча Медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Президенттин басмасөз катчысы Эрбол Султанбаев АКШ Конгрессинин өкүлдөр палатасынын эл аралык иштер боюнча комитетинин төрагасынын жана мамлекеттик департаменттин азаттык боюнча кайрылуусуна жооп берди. Султанбаев өз билдирүүсүн Facebook баракчасына жарыялап, биздин ички иштерибизге киригишпөөгө чакырабыз деген пикирин жазган. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги азаттык чек арадагы окуя боюнча чындыкка дал келбеген маалымат таратканы үчүн тийиштүү мыйзамдарыбызда көрсөтүлгөн ыйгарым укуктарынын негизинде иш алып барган. Андан соң аталган министрлик сот органдарына кайрылган. Сот органдары териштирүүлөрдүн жүрүшүндө тиешелүү чечим кабыл алышкан. Сот бийлиги бизде көз карандысыз. Чечимди өз алдынча кабыл алат. Алардын ишине кийлигишүүгө эч кимдин укугу жок. Кыргызстан ачык айкын эркин өлкө. Бизде сөз эркиндигине жана эркин медиаларга эч кандай чектөө жок. Өлкөбүздө ар бир жаран өз пикирин ачык айтууга толук укуктуу жана алар ушул укугун толук кандуу пайдаланышат. Ошондой эле бардык уюмдардагы ушундай укуктарга ээ. Бир гана шарт өз ишмердигин мыйзамдарды так сактоо менен алып барышы зарыл. Андыктан аталган билдирүүлөр орунсуз жана негизсиз деп эсептейбиз жана биздин ички иштерибизге киригишпөөгө чакырабыз. Буга чейин АКШнын мамлекеттик департаменти азаттыктын массалык маалымат каражаты катары ишмердүүлүгүн токтотуу боюнча соттун чечимине тынчсыздануусун билдирип, ар бир кайрылууну адилет жана кылдат кароого чакырган. Ал эми азаттык өз ишин уланта турганын бүгүн 3-чү майдагы өлкөдөгү адам укуктарын жана сөз эркиндигин талкуулаган жыйында азаттыктын жетекчиси Бакыт Асанов билдирди. Медиа Азаттык радиосу өзүнүн ишмердигин улантат. Кыргызстандын эгемендик тарыхында бир нече жолу дал ушундай сыноолорго туш болгон. Эркин Европа Азаттык радиосунун жетекчилиги белгилегендей, азаттыкка каршы четтен чыккан чечимге бардык мыйзамдуу жол менен даттанып күрөшүбүздү улантмакчыбыз. Мына жаңы эле бизден адвокаттар ушул Ленин райондук сотунун чечимин алды, таанышып, мыйзамда көрсөтүлгөн убакытта шаардык сотко кайрылып, апелляция берип, өзүбүздүн актыгыбызды сот аркылуу мыйзамда көрсөтүлгөн бардык жолдор аркылуу далилдөөгө аракет кылабыз. Эске салсак, буга чейин Ленин райондук сотунун судьясы Чолпон Каримбаева Маданият министрлигинин азаттык медиасын жабуу боюнча доосун канааттандырган. Казиного расмий уруксат берилгенден бери кечээ 2-чү майда өлкөдө алгачкы казиного лицензия берилди. Документтик грант казино жабык акционердик коому алып, лицензия үчүн 84 миллион сом төлөгөн. Компаниянын жетекчиси жана негиздөөчүсү Адилет Абдыманапов аттуу жаран. Эскерте кетсек, Садыр Жапаров 2022 жылдын 30-чу июнунда Кыргызстанда казино ишмердигине уруксат берген мыйзамга кол койгон. Мыйзам өтүп атат, анан бул харам деген бул жөн эле сөз да. Мисалы мына арак сатып атпайсыңарбы? Көчөдө баары эле сатып атат да эми жарандарыбыз. Биз андан налог алып атабыз. Бул арам эмеспи? Аксиздерден налог алып атабыз. Чочколордун этин саткандардан налог алып атабыз. Бул да арам эмеспи? Эми казино аларга караганда эми казино адалыраак болуш керек. Эми мен баягы аалым эмесмин, молдо эмесмин. Бирок эми казинодон да алышыбыз керек. Мыйзамды кабыл алуу парламентте чуу менен коштолуп, казино ачууга каршы өлкөнүн бир катар шаарларында митингдер өткөн. Айтмакчы, кечээ парламенттин эки депутаты Шайлообек Атазов менен Арсланбек Малиев эми букмекердик оюндарга уруксат берүүнү демилгелеп, коомдук талкууга чыгарышты.
Букмекердеги ишмердүүлүк бул спортко акча коюп ойногон кумар оюндарынын бири. Ага 2015 жылы тыюу салынган. Кыргызстанда бензин 1 сом 50 тыйын 2 сомго кымбатташы мүмкүн экенин нефти трейдерлер ассоциациясы болжолдоп жатат. Мунай ташуучулардын билдиришинче кымбаттоону Россиянын рыногуна бензиндин дүң баалары жогорулаганы, Россия Федерациясынын бир катар нефтисин кайра иштетүүчү заводдору жазында пландуу профилактикалык оңдоо иштерин салттуу түрдө жүргүзүлө тургандыгы менен түшүндүрүшүдө. Ал эми дизель майына болгон баа жыл башынан бери эле жогорку деңгээлде сакталып турат. Буга Орусия майды Кытай, Индия, Монголия сыяктуу өлкөлөргө дагы экспорттоп жатканы себеп болууда. Нарындын Атбашы Актала райондорунда 30-40 сантиметрден ашык кар жаап, малдар сууктан жана ачкачылыктан кырылып жатат. Калын кардан уна жүрбөй малына тоют жеткире албай жаткан малчылар бийликтен жардам сурап кайрылышты. Мындай ситуация, буга бир жардам керек болуп калды. Мамлекет тарабынан бир бала болсо, вообще. Кар 30 сантиметрден өйдө жааптыр. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, Орто Сырт жайлоосунда малчылар каттаган мелис ашуусу жабылып, 5 үй бүлө мал жандыгы менен калып калган. Мал жандыктарынын тоюту жок болгондуктан жардам сурап кайрылгандар боюнча кырдаалды жөнгө салуу иштери колго алынганы кабарланды. Ушул жана башка кабарларды биздин соц тармактагы баракчаларга катталып окуп туруңуз. Күнүңүз көңүлдүү улансын.